Мына бүгүн мына Сайдокас инибиздин жылкысына караңыздарчы, туура белине о неге сайган, ортодогу омурткага казык сайган да. Эмне болуп баратабыз өзү, э? Кечээ жогору жакта жанагы Молонекенин небересинин тайын атып салсак, мынандай кылып туруп казыкты өзүнүн полясында турган жерде, карачы. Арканда эчтеке зыян жок, кирбейт, эч кимдикине киргизген эмесмин мен эч кимдикине. Мына карачы, эч кимдикине кирбеген, өзүнүн полясында турган жерде аттын казыгын жулуп алып туруп, алып келип туруп, туура белге сайган да. Мындан карачы, адамдарда уят калбай калды да, кудайдан да коркпой калдыңар да. Эй, хоть огородуңа кирип кеткен күндө да кармап, байлап коюп, штрафын ал, бирок малда эмне күнөө? Мына өзүнүн полясында турганда, карагылачы, мына карагылачы, мына эмне деген уятсыздык, а? Ошо туура белине. Мына казык суура албайт муну. Эми азыр муну суурсаң, өлөт, бул сразу өлөт. Муну союш керек болду, башка айла жок. И так ошого. Мына ветеринарларды бир чакырып да көрсөң болбой бекен? Болбойт да, омуртка болбой, мал болбойт бул. Мынандай казык. Ай, атаң көрө, кандай дейсиң, Анарбай? Ушу элде уят калбай калды да, туурабы? Мына ушул поляга түшсө атам, поляга түшсө өлтүрөм деп, бул туура эмес. Алар да үйүңө байлап кой, бирөөнүн малы түшсө. Бирок бул Сайдокас, бул өзүнүн полясында. Мен элге зыяным жок, эч кимдикине кирген эмес. Бирөө айтсынчы, учуп койгондо бирөө меникине кирди деген бир адам бар. Жок, ошол поляңыз каерде? Сиз тегеректер эле саят, тегерек. Ошол жерде крестьянский Тегерек алыстан келбейт, көчө машина келбейт. Карачы. Тегерек өзүбүздүн тегерек. Мына карачы, эми убалды, малга убалды, карагылачы. Урматтуу туугандар, биз эмне, Үч Коргон айылы эмне, ушунчалык зверь болуп кеттикпи, ушунчалык кудайдан коркпой калдыкпы? Бир кичине кудайды карап туруп иш кылсаңарчы, урматтуулар. Ушу поля соля деп, ошо мал салга ушундай зыян келтирген адамдар, мен айтып коеюн, мусулман да эмес да. Мына ушул ишти кылган адамды мусулман деп айтышка тилибиз барбайт да. Мейли, энди, Сайдокас, эмне кылып, аракет кыла бер энди. Бул эмне деген шумдук, уят да, уят. Азыр мен ошол жерде атып салган, эмне деген атып салган аны.